Кыргызстан ар кошкон улуттан түзүлгөн өлкө. Мына ушуга байланыштуу, бул дүйнөлүк тажрыйбада да бар, башка өлкөлөрдө деле. Ошого байланыштуу Кыргызстан деген ат ошол бойдон эле калсын, калса туура болот деп ойлойм. А Киргизия бул толук түрдө орусча аталыш болуп калып атпайбы. Биз эми Кыргызская Республика. Да зачем менять, не знаю. Каршымын. Нет, не согласен, лучше. Ну, и так привыкли все, лучше так. Кыргыз эл Республикасы болгон жакшы го. Менин оюмча, Кыргызстан эле, мурдагы эле аты эле жакшы. Зачем аны башкача которуп, эмне кереги бар? Менин оюм, эми кыргыз эл илгерки байыркы эл, анан кыргыз эл деген, ал деген жакшы эле нерсе болуш керек менимче. Кыргызстан боюнча эле калса болмок. Рахмат, сиз? Менин оюмча деле ошо Кыргызстан деп аталып келаткандан кийин, ушул убакка чейин Кыргызстан деп аталып калган эле жакшы да. Анткени ал сөзгө элдин дагы көнүшү бир топ эле оор болот да. Анткени буга чейин ошол сөзгө көнүп калган, ошол биздин ички сезимибизге сиңип калган сөз боюнча эле Кыргызстан деп эле аталып калган эң жакшы менимче, өзгөртпөй эле коюш керек. Элдикти аташы мен колдойм. Анан мына айтып атышпайбы, эме депчи, тиги Жогорку Кеңеш деп. Жогорку эмнеден жогорку? Элден жогоркубу? Элден жогорку Кудай гана бар. Кудай. Ошон үчүн буларды туура кабылдабай койду. Ошон үчүн бул Элдик кеңеш болуш керек, аталышы Элдик кеңеш. Кыргызстан элдик болуш керек. Ошондой эл деген сөз кошулуп, элге мындайынча айтканда келечегин бере турган конституцияга келатабыз. Андан коркпош керек. Анан жанагындай хан болуп кетет, тиги деген болбойт. Кыргыз ага жол бербейт. Кыргыз эли муну түшүнөт абдан жакшы. Мен айтсам, Кыргыз Республикасы деген эле жакшы болуш керек, Кыргыз эл Республикасы кылбайчы. Но билбейм, менин оюмча, ошо Кыргызстан бойдон эле калып калса болмок. Көнүп калдык, потому көп жерде Кыргызстан деп таанышат да. Анан кайра эле элдин дагы башын айлантпай, бизди дагы жөн коюшса болмок. Жок, республикасы эле туура эле.